Арафа күнү багымдат намаздан тартып 23 намаз, ар бир фарз намаздан кийин такбир айтабыз. Такбир айтуу важип бул. Ушуну айтпасаң, күнөөкөр болосуң. Билбей калабыз да. Арафа күнү 9-зилхиджа, андан кийин 10-зилхиджа курбан айт, 11, 12, 13 асырда токтойт. Беш, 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 үчөө, 23 болдубу? Ханафи мазхабта ошо. Фарз намазды бүтөр замат өтө кыйкырбай, акырын айтпай, акырын айткан сүннөткө каршы. Кээ бир ичинен эле айтып коет да, андай болбойт. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд. Бир жолу айтуу жетиштүү. Үч жолу айтып койсоңуз мейли, мустахаб, бирок важип бир жолу. Эркектер го мечитте ушуну айтып коет, аялдар көбүнчө унутуп калат да мунучу. Себеп дегенде, бирөө айтса, экинчи эстеп кетет дагы, улантып берет да. Ошон үчүн мына аялдарга дагы, албетте, аялдарга деле буну айтуу важиппи, важип эмеспи деген аалымдардын ортосунда талаш бар. Көпчүлүгү важип дейт аялдарга деле. Анча мынчалар жок, сүннөт, мустахаб дегендер бар. Кандай болгон чакта дагы этияттуулук ушу аялдар дагы. Эркектерге однозначно важип бул. Буну айтуу өзүңүз үйдө болуп калсаңыз деле, көчөдө болуп калсаңыз деле, фарз окуп калдыңыз да, макулбу? Фарз намаз ушу 23 намаздан кийин, фарз намаздан кийин, сүннөттөрдө, нафилдерде болбойт. Түшүнүктүүбү? Кана, бир айтып коелучу. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, валлаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд. Машалла, мубарак. Бул ибадат, важип ибадат. Демек, 2022-жыл 5-жума күнү, 8-июль болуп калып атабы? 8-июль. Мына ушул жерден баштайбыз дагы, 4 күн подряд ар бир намаздан кийин, 5-күнү асырга чейин 23 намаз. А демек, жума күнү, 6-күнү, базар күнү, 1-күнү, 2-күнү асырда болду, бүттү. Шамга айтылбайт эми. Ушул важип. Эгерде унутуп калсаңыз, все равно сиз айтыңыз, барып бир жолу айтып коесуз, бир эле жолу айтыш. А бул эсимден чыгып кетпесин дедим да.